өткен сабақта біз текстовый файлға форма арқылы бұл записьтерді жазғанды үйренгенбіз. Ан үшін болса біз FS модулы арқылы, FS бұл файловая система деген модул арқылы, Node.js-ке қосылчу модул. Қарап көрсек, біз файлдың ішін оқыш үшін read file sync-ті қолданғанбыз. Ал жерден болса текстовый файлды, ана форматты көрсетіп отқанбыз. Анан болса біз ошо файлдын үстүнө жазганды үйрөндүк. Бул append файл болсо, бир сөз жазылды, анан экинчиси анын артынан уланып жатат. Улантканда ошо append файлды колдонуп. Анан болсо биз ошо файлды алып туруп, ичинде биз өзүбүз кол менен эле маркерлерди колгонбуз. Маркер дегенде формадан биз карап көрсөк, бизде 1, 2, 3, 3 форманын элементи бар. Ошо формадан, мисалы, бул жерде мына Бекназар Омуралиев телефону келип жазылды. Бул биринчи жолу отправить басканы, экинчи жолу отправить этип, үчүнчү жолу отправить этип. Ошолорду бөлгөнгө биз маркерлерди койгонбуз. $2 знагын коюп туруп. Эми биз бул колубуз менен койбой, эми кантип бул форманы толтуруп атканда эле автоматически өзү коюлуп калган. Автоматически файл өзү файлдын ичине жазылып калганын жазайлы. Аны үчүн болсо биз мына роутерди ачабыз, модулусту index.js модулун ачабыз. Index.js модулунун ичинде биз карап көрсөк мына, биз өткөндө коюп турбуз мына долларды. Ушуну текшерип көрөлү. Биз биринчи ушуну текшерели, иштеп жатканын көрөлү. Ан үчүн болсо жаңы кандай алалы, мисалы үчүн Рустам эле давай Темирлан эме болуп калгайсыз экен. Темирлан фамилиясы Чыңгызов. Чыңгызов телефону 0 899 67 45 34 деп коеюн. Отправить. Биз басканда Темирлан кошулду. Биз файлдан көрөлү. Муну ачып кайра жапсаңыз. Муну ачып кайра жапсам болот. Мына ошондо Чыңгызов Темирлан бизге кошулду. Бизге кошулду. Эми мен могу лишнийди алып коеюн. Мына бизге Темирлан уже кошулду. Буну эми мына мындай болуп кошулуп тур. Эми биздин задачабыз мындай болсун. Биз форма менен толтурганда на форма менен бул жерге студенттин аты, студенттин фамилиясы, студенттин телефонун жазгандан кийин отправить дегенде бизде бул 3 активный элементтен келген значениялар 3 чогуу жазылат беле. Эми 3 чогулуп жазылып туруп, анан $1-$2 менен бир маркер менен бөлүнүп атат. Эми биз ар бир сөзүн кайра бөлүп чыгалы. Аны үчүн кайсы символду колдонсок? Решетканы колдонсок болот. Ошондо биз решетканы колдонсок. Ар бир формадан келгенде өзүнчө строка коет экенбиз азыр, а? Мына биздин задачабыз болсо, сен туура айтасың, биздин задачабыз болсо, мисалы үчүн бул жерден азыр мына Нурлан, Бекназар, Манас, Нурлан, Азамат баардыгы бир эле строка болуп атпайбы? Ошондо биз болсо ар бир бул строканы болсо өзүнчө бир какой-то дифтин ичине салалы, то есть бир контейнердин ичине, CSS аркылуу контейнердин ичине салалы ар бир стакан. А контейнердин ичинде болсо Нурлан өзүнчө, фамилия өзүнчө, номер өзүнчө, номер өзүнчө, ар бир баланы ошондо кылып бөлүп көрөлү, э? Макул. Анда баштайлы. Биз болсо мына бул жерде аты келгенден кийин биз решетканы коелу. Азыр решетка мына решетканы койдук. Эми фамилиясынан кийин решетканы коелу. Болду да? Болду. Уже бул телефондон өзү чечет. Телефондон өзү ал чоң эле бөлүнүп калат, да? Биз буну жаздык. Эми модульду өзгөрткөндөн биз Ctrl C'ни 2 жолу басып npm startты бассак, сервер кайра перезагрузка болду. Биз болсо localhost'ту ачтык. Эми бул жерге жаңы жазалы. Балдардын атынан Азамат фамилиясы Аскарул. Аскар уулу. Аскар уулу телефонун жазалы. Телефон жаздык, отправить. Биз жазсак мына Азамат Аскар уулу решетка менен бөлүндү. Эми биз ушуларды
Эми ар бир решетка бөлүнгөндө да муну өз алдынча ичинен кайра массив кылып бөлөлү. Ошондо биз двухмерный массив кылып жаза эткенбиз. Өзүстө ар бир мына Нурлан, Бекназар, Манас дегендер ошондо массивдин ар бир элементи болуп бөлүндү. Мисалы үчүн биринчи элемент, экинчи элемент, үчүнчү, төртүнчү деп. Биз ошондо биринчи элементти дагы кайра өзүнчө бунусу биринчи элемент, экинчи, үчүнчү. Ошондо двухмерный массив кылып бөлөлү. Аны үчүн биз мына файлды кайра эле текшерип көрөлү. Файлды биз текшерсек, мына биз көрдүк, мына Азамат Аскар уулу мындай бөлүндө. Эми биз болсо үстүңкүлөргө дагы ушуну коюп чыгалы. Үстүңкүлөргө дагы маркерди коюп чыгалы. Эми ошондо муну койгон оор болуп кетет экен. Мен болсо жеңилдетип эле лишнийлерди алып салайын. Санабиев, Нурлан, Амралиев. Булар кайталанып жатат. Булар кайталанып жаткандарды жөн алып салалы. Кана туура эле алынды. Темирлан Чыңгызов, Азамат Аскар. Эми буларга болсо мына маркерлерди коюп коеюн. Биз маркерди кайсы жеринен унуткан жокпуз, текшерип коесуңбу? Ошол жерден коесуз, Бозокоевтен кийин да. Болдубу? Чыңгызовтон кийин да. Чыңгызов. Бул жерине коюп коеюн анда. Булар коюлду. Эми биз көрөлү. Буларды бөлгөндөн кийин биз муну обновить кылбай эле азыр менен локальный страницага өтөйүн кайра эле. Эми бул жерден жаңы баланы айтсаң. Арзмат. Ар сиз англисче окуп атагай. Каналыбыздын активный немеси. Пользователи. Арзмат. Божокоев. Божокоев. Мен жазып көрдүм уже. Телефону болсо. Мына телефон ушундай. Тайки цифр кош коем. Мына бизде бөлүндө. Ошондо бар эле бөлүнүптүр. Эми биз болсо силер логированиядан карасак, бизде мына ар бир бөлүнүп атканы көрүнүп атат бизде. Мына ар бир массив болуп бөлүнбөдү. Эми ошондо жана биздин эле бул текстибиз бул жерге массив болуп түшүп атат. Массивдин объекттери бол, объект болду. Ошондо массивдин элементтери болуп бул Нурлан, Бекназар болуп мына бөлүнүп атышат. Ошондо массивдин ичинде мына үтүр белгиси менен бөлүнүп атат. Эми биз болсо ушу массивдин ичиндеги кайра сплит деген команда аркылуу решетка менен бөлүп чыгабыз. Ошондо массивдин ичинде массив болот экен. Дагы массивдин ичинде массив болгондой болуп, көрөлү. Эми аны үчүн биз кандай кылабыз? Циклды колдонсок. Биз болсо мына биз тексттин ичинен студент тексти деп алдык. Read file sync командасы аркылуу fs модулдун аны болсо переменный файлдын ичи деген переменный создавать деп ошонун ичине салганбыз. Анан ушу переменный ичинен ичинде бул тексттин ичинде бардык бунун бардыгы ичине жазылды да. Эми ушуну алып туруп переменныйдан биз split дегенди колдонтабыз. Бул split болсо ушу текстти массивге өткөрөт. Массивке өткөрүп атканда массивдин ар бир элементин кайсы бул $2 турган жерде ушуну бөлөт да. Ушуну массивдин элементи кылып коет экен да. Мына бул массивде мында биз мына сплит деп туруп $2 көрсөтпөдүкпү? Ошондо ал буну окуйт. Буну окутуп мына $2 келгенде ушу $2 чейинкисин массивдин биринчи элементи, массивдин экинчи элементи деп бөлүп чыгат да. Массивдин биринчи, экинчи дегенде биз азыр мындай эле айтып атабыз, бирок өзүбүз эстеп коюшубуз керек. Ал нулевой элемент. Негизи массив болсо сан деген 0дон башталат да, 0, 1, 2, 3, 4 деп кетет. Если биз мындайдан карасак, ошондо бул нулевой, 1, 2, 3, 4 и так далее ушундай кетет. Эми биз ошондо массивди алдык, Эми кандай кылалы? Цикл менен эле де кайра массивди бөлүп чыгабыз да. Ошондо кел, биринчи элементин көрүп көрбөйлүбү? Консоль бизде бар. Консоль бар. Эми мындай кылалы. Var. Ушуну мындай кылалычы. Могул эң биринчи мына могул жерден Нурлан мындай эле кылып коелу. Муну мен фамилия жазып коеюнбу? Нурлан Саитов дейин.
ішіне ұқшушылық болсын. Неге? Бұны сақтадым ба? Бұны сақтадым. Сервер үсті перезагрузка қылып болшы. Сервер перезагрузка болды. Алишер. Фамилиясы. Фамилиясы білбейсің? Точно Умралиев емес та. Футболист бала. Анда мында болды. Телефон жасалды. Мына қосылды. Мында ал мо массивтің нулевой элементін біз қайра бұл локтан қармап көрбейлі. Бірінші. Локтан қармайлы. Ан үшін болса. Мен бұл көрсетемін деп. Ан үшін болса біз консоль. Консоль. Лог. Бұл жерден R массив. Массивтің ұшы болды. Емі массивтің ең бірінші элементтің қармайлы. Ең бірінші ол нулевой элемент болады. Ұшыны оқып көрілі. Біздің массивті. Анда мол массивті мен комментировать етіп салайын. Комментировать еткенде, временно блокқа қойып қойдым, бұл көрсетіп еді. Еме, біз болса бұны перезагрузка қылалы. NPM старт. NPM старт. Біз локальныйға келелі. Шында, дайлы жас бойын. Байлен өмірді. Біз болса бияқтан көрілі. Шында. Нұрлан Саитов номер шықты. Бұл шықты, біз ұшында массивтің ең бірінші элементін оқып көрдік. Емі ұшыл элементті өзін қайран массив жасайлы. Біз ұшында емне қылып қолатылық. Ұшында ұшын өле қойып, анан точка қойып, анан сплит дегенді берсек. Сплит. Мен ұшылы бірлі элементті азырды кей массив көп өлейінді там. Мұна сплит қылдымдағы. Қайсы знақты көрсек, ошоны өзінше массивтің элементі қатты. Мен знақ деп айтып там, бұл деген емей да, маркер деп айтшыз керек. Бізде маркер өз ошонды, біз есі текстовый файлды қарасақ, маркер өз мұна решетка да. Маркерді біз үшін решеткамен белгіледік та, любой елі нәрсемен ұлсақ болып та. Символ мен. Любой ілі қылсақ болады. Емі азыр біз пример ғатар көрсетсіз. Сонда ұшын қайра жазадық. Серверді перезагрузка қылайын. Анкен модульді өзгөрттік. Сервер перезагрузка болды. Біз қайра шығалы. Бияқтан лагерованиядан қармаш үшін. Біз Атпрайтты басқанда, емнеге біз бұл форма арқылы жаза отауыз? Емнеге біз localhost, емнеге Атпрайт менен маркерді қолдан отауыз? Атпрайтты бас отауыз. Себебі, азыр біз бұл лагировать етіп отқан жеріміз, алдыған пост запрос арқылы ішінде жүр отауыз ба? Маршрутизация именно жаңағы локальный, главный страницадан, ұшу жерден толтырып, бұл отправитті басқанда, бұл отправит деген кнопканыстың ішінде біздіке метод өз постта. Ошон үшін пост көгелді да, тичер ашылды, анан ішінде жүрді. Ошон үшін мен қайра-қайра бұлын жазғанға тура келді.